Мол жерден турбайт. Эгерде патологический роды, ягодичный, двойня, где мындай стимуляция кыла турган болсо, ушул род жалып турат. Аялды бул жерде көрөбүз, анан бул жерден көрөбүз. Анемиянын дарысын ичесиң, мен сага жазып берем аны, э? Эми атат. Сүт жакшы чыгып атабы? Жакшы. Келип давлениен көрөлү. Башың айлыгың жок, э? Жакшы. Давлениең жакшы кет. Э? 6 айдан кийин анан кошумча тамак бересиң. Анемиянын дарысын ичесиң, мен сага жазып берем аны, э? Анан кийин 6 айдан кийин жанагы комбинированный препараттар бар. Же болбосо спираль салдырсаң болот, менструация келсе да келбесе да. Анткени 6 айдан кийин сен кошумча тамак бергенде бойго бүтүп калышы мүмкүн. Мынау пит палата, бул жакта жанагы ооруган балдар, мына пит палатасы ушул кварцаев коюп тур. Күвестер, недоношенный балдар ушул жакта болот. Мул жерге күйөскө жаткырабыз. Сонун эмне ушундай 25 градус кармаш керек да. Родзал көрсөтөлү. Мына мул жерден турбайт. Эгерде патологический роды, ягодичный, двойня же мындай стимуляция кыла турган болсо, ушул родзалык турбайт. А мындай жөнөкөй роды бияка турбайт. Эми физиологический бир родилка деп коет, мурун баары эле кресло төрөчү, анан азыр кроватка эле төрөйт. Келген аялды бул жерде көрөбүз, анан бул жерден төрөйт. Кроватка ушул жерден төрөйт. Мен Акылбекова Нуржамал Аскаровна 1956 жылы Суусамыр өрөөндө төрөлгөм. Кызматкер үй бүлөдөн 3 бир тууган, мен эң улуу кызмын. Мектепти бүткөндөн кийин 74 жылы кыргыз медициналык институтка өткөм. 80 жылы бүттүм аны. 80 жылдан ушу бүгүнгө чейин 40 жыл болду. Акушер гинеколог болуп иштейм. Жумушту баштаганда Панфилов районунда КНС айылында иштегем. Андан кийин Суусамырда иштедим. Анан 89 жылы Мингушка келип, ушул турмушка чыгып, анан 89 жылдан 92 жылга чейин Мингуш шаарчасында акушер гинеколог болуп иштедим. 92 жылдан бери бүгүнкү күнгө чейин Жумгал аймактык ооруканада иштейм. Төрөт бөлүмдө бөлүм башчысы болуп иштейм. Жогорку категориядагы врачмын. Бул 2019 жылы көп төрөгөн аялдардын саны көбүрөөк. Көп төрөгөн аялдын саны көбүрөөк, биринчи төрөттөр азыраак, ну где-то 700-түн 600 ошо тегерегинде болот төрөт жылына. Эгер жылдан жыл операция жолу менен төрөгөн аялдар көбөйүп атат да. Жаңы бизди мындан бир 10 жыл мурун бир жылда бир ашып кетсе 14-15 кесарево сечение болчу. Азыр мына 2019 жылы 60 кесарево сечение болду. Ну бирок эми баягы көбүнчө биз баланын түйүлдүккө карайбыз, баласына. Анан ошого карап туруп операция жолу көп болуп атат. Көп көбүнчө энелер экстрагенитальный заболевание деп коебуз, ошол көп болуп атат. Анемия менен көп төрөйт. Ошол себептен кабылдоолор көп, осложнениялар аз. Ошол себептен кесарево сечениялар көп болуп атат. Ну бирок бир жакшы айта турган нерсе, ошол себептен перинаталдык өлүм азайып атат жылдан жылга да. Анткени бала аман эсен чыгып атат. Биз мурун кесарево сечение аз жасачубуз, бизде наркоз дагы сложный болчу. Азыр биздин анестезиологдор жанагы жүлүмдөн наркоз берет. Анан аял баарын угуп турат, сүйлөп турат, анан бирок көп мындай балага да зыяны жок, аялдын өзүнө да зыяны жок. Ошол себептен кесарево да көбөйүп атат. Анан дагы бир нерсе айта турган нерсе.
Биринчи төрөттөр шаардан көбүнчө кесарево стене болуп келип, анан рубец болгон үчүн, мурунку кесарево болгон үчүн ошол себептен дагы операциялар көбөйөт. Ошол себептен. Ушуга дагы бир кандай бир балдардын саны көп болгон камчуларда бар. Ооба, ошо дагы бир ошо туура айтып атасыңар. Эмнегедир көп бул мен ойлойм, аялдардын жашоо турмушуна байланыштуу кыймылы аз болуп атат. Анан камыр тамак көп жерет, эт желбейт, камыр тамакты көп жешет, нан жешет. Анан ошо себептен эле көбүнчө ошо сиз туура айтып атасыз, крупный плод дагы ошо көп эмеден тиги кесарево ичеде ошо себептен көп болот. 2019 жылы биздики төрөт бөлүмүндө жалпы эми биздики эмеде перинатальный смертность деп айтылат, балдар өлүмү 9 болду. Анын ичинен тирүү төрөлүп өлгөндөр 3 эле болду. Ошонун 3 тең айына жетпей төрөгөндөр. Анан эмнегедир быйыл ошо өлүп төрөлгөн балдар болду да, эми сырттан эле баласы ичинен өлүп калып, анан кийин төрөткөндөр 6 болуп калды. Ал 6 ичинен 3 айына жетип төрөлдү. Эми 3 айына жетпей төрөлгөн балдар болду. Тоону ажырап кеткенден ошол себептен болду. Ну баягы мурунку жылдарга караганда ал көрсөткүч оңолду, азайды. Окуя болду, биз ошо тоону ажырап кетип аял бир айылдан жакын эле айылдан келди. Анан биз ушундай эме болуп паника болуп кокуп эртерээк кесарево сечение ала алады мындай эле десе эле, анан ал реанимациядан операционный столду төрөп койду. Бизге бул аябай чоң кубаныч болду. Анан аман эсен төрөгөндө баласы да аман, өзү да аман болду. Ошол эң жакшы нерсе болду да. А так биз уже даярдап наркоз эме кылабыз, анан эми өзүн баягы Кудай Таалам буйругу экен, өзү төрөп алды. Анан биздин ушул райондо бир 3 эмди 4 эм төрөлгөндөрдөн барбы же? Жок, боло элек. Жок. Былтыр 2 төрөдү, 2 мындай андай 3 эмдер жок. Биздин ооба ремонт иштери биздики жанагы коммунальный строительный управление аркылуу ноябрдан бери ремонт болуп, бир крылообуз бир ремонттун эме роддомдун бир бөлүгү линолеумдор алмаштырылды. Анан кийин момундай эмелер коюлду, тиги ызык суу кое турган термоэмелер регуляторлор коюлду. Анан кийин эми актап сырдап туруп эле киришибиз калды. Анан азыр биз кичине кыйналып атабыз, роддомдун бир эле крылоосунда жайгашып атабыз, кичине тарыраак болуп атат. Анан эми шартка байланыштуу ошол актап сырдап наркы эметсек, анан кийин киребиз. Ушу ремонт жакшы болду. Бирок канча кызматкер бар ушу төрөт кызматкер? Бардыгы жалпы санитарка, акушерка, медсестра болуп 18 кызматкер бар. Ошонун ичинен 5 акушерка старший менен 5 детский медсестра балдарды караган, 5 санитарка, анын ичинде сестра хозяйка да кошулат, анан 3 врачбыз. Шартыбыз жакшы, мына ысык суубуз жаксуу. Биз муну финансирование относительно результатов деп фор деген бир проектке кирип алганбыз. 4-5 жыл болду. Ошонун аркасы менен көп жетишкендикке жеттик биз. Аппаратура алдык, мына Моештеги асфальтты деле ошол акча менен. Анан бул Всемирный банк каржылайт. Квартал сайын келип текшерип кетет бизди баарыбызды, Эштеги дворниктен баштап главврачка чейин. Анан бир жакшы жери ошо каржылоо. Бул башында Нарын областында 2 эле район болчу, Жумгал менен Кочкор. Анан азыр башка райондордо кирип атат, бирок аларды жөн эле текшерет, а бизди финансирование бизге ошо себептен биз мындай жакшы да. Мисалы үчүн сырттан башка комиссия келип көрүп баягы Жумгал десе башкасы элестетишет, анан көрүп алып айтышат, эсепти билет, бүт условиялар бар экен, Европада экенсиңер деп. Ошол фор проекти эң жакшы болду бизге, көп пайдасы тийди да, жардам берди. Анан бир көйгөйлөрүңүз да бар ошол оорукана төрөт бөлүмүндө кандай жөн
бизде жетишпеген көйгөйлөр же аппаратуралар да бар. Эми көйгөйлөр бар. Азыр муну тендер дегенди билбейм. Мен баягы экономисттер, финансисттер билет, ошо тендер аркылуу кичине бизге керектүү дары-дармектерди жана керектүү нерсенин баарын ошол тендер күттүрүп коет да, кечирээк болуп алып берет. Алып берет. Аракет кылат администрация деле бир убактылуу кичине жетишпей калып анан кийин биз кээде ошо кардарды саттырып алып атабыз да, аптеканы жок болуп калып атат. А так убагында эле обеспечение баягы бир жылга расчет кылат администрация ошентип алып берет. Тендер кечиктирет. Азыр биз партнер киргизебиз. Өзүнүн тууганы киргенде төрөт кишине жеңилирээк болот, ал жанында болот, карап турат, анан мындай моральный поддержка болот экен да баягы. Бизде ак халат чандарды көргөнгө караганда өзүнүн тууганы жолдошу же апасы же кайненеси кирет. Анан азыр бизде көбүнчө свободный роды деген кааласа туруп төрөйт, кааласа отуруп төрөйт, чай ичет, тамак ичет. Бизде мурун андай эмес болчу, ичилчи эмеспиз. Анан азыр ошол жактан дагы жакшы шарт аял үчүн жакшы. Төрөт эми бизде бекер, анан эми кыргызда сүйүнчү көрүндүк деген болот, эми аны өздөрү беришет ушу каалаган. Жанагы кесербасы чени боюнча кандай? Бекер болот, бекер. Аделе бекер. Внематочный беребиз, кесерба бар эле бекер. Анан баягы сүйүнчү көрүндүгү аны өздөрү ким кандай кааласа берет. Тапса эметпейбиз. Нужно же знать, что иш тажрыбаңыз аркасында кандай сыйлыктарга татыдыңыз? Кандай ошо мен саламаттык сактоонун отличнигин алгам 2014 жылы. Анан 2018 жылы президенттин грамотасын. Анан үй бүлөңүз тууралуу ошо канча болгон, канча небере? Мен жолдошум анан 2 балам бар, кызым, анан уулум.